Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан эже карындаштар, амансыздарбы? Волгоградский проспектте жаңы дүкөн ачылды. Бул мындай болуптур: Садоводдо биздин өзүбүздүн кыргыздар дүкөн ачып, көп вложение кылышып, анан кийин ал жакта жумуш болбой калып, бул жака көчүп келиптир, ачыгын эле айталык. Анан бул жерде көп товарлар өзүнүн келген баасына сатылат. Кыскасы, азыр буларда өтө көптөгөн товарлар количествода бар, келип баарында кийинип кетсеңиздер болот. Мына моундай тедилер бар, мисалы, пальтондор бар. Мына баалары баардыгы жазылуу. Бунун артында ошончо товар турат ушулардан. Анан складта дагы ошончо товарлар бар экен. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Метро Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыккандан кийин оңго кайрылганда «Техно» деген жазуу бар деп көп эле жолу кийим дүкөндөрдү тартып көргөзгөнмүн. Азыр бир катар тааныштырып көргөзөлүк. Ачып туруңуз, чыкпай турасыз анда сиз. Анан мен мындай көргөзүп коеюн, мен могу жакта тартканымда ошондой айтып коеюн. Биякты көбү билет да. Экинчи этажына чыкканда деп көп дүкөндөрдү тарткам, эсиңизде болсо. Бул Таласова бар, Кошой шоп бар, СБ шоп нарагы, кыскасы, салон красоты, авиакасса, көп нерселер жайгашкан. Түбүндө чайканалар жайгашкан: Өзгөн, Лагман хаус, Шеф самса, Хан самса деп көп жолу тарткам. Туугандар, келип кийинип кетиңиздер. Баардыгы өзүнүн келген баасынан дагы төмөн баада сатылат. Бул товарлар көп. Кудай кааласа, эгер түгөгөндө мен өзүм темага жазып коем. Азырынча ошончо товар. Кудай кааласа, азыр мындай поддержка кылалы деген эле үмүттү айтып атам да. Кышкыга болгондо дагы товарларчы. Эже, бир катар көргөзөбүз анда. Бир тедиден баштайлык бияктан. Могул тедилер. Мен, эже, сиз биякта тура бериңиз, мен жүзүңүз чыгып калсын. Эже, кандай болду эл менен амандашып? Эжебиздин жүзүн тартпай эле мындай тартып, элге маалымат беребиз анда. Ачып, бул жака көчүп келдиңиздерби ошондо? Ооба, саламатсыздарбы, Москвадын катышуучулары, Москвада эмгектенген мекендештер. Ооба, бул өзүбүз тиккендер бар, фабрикадан алгандарыбыз бар. Бишкекте баягы Тренды деген брендовый цехтен чыккандар бар. Аренданы жылдан жылга эмес, айдан айга көтөргөн үчүн Садоводду айла жок жаптык. Качествосу жакшы, размерден размер кетет булар. Пока бар бул количество. Көппү? Көп количество. Расцветкасы үч төрт расцветка бар экен, беш. Ооба, коричневый, могул голубой. Анан алдыгы пальтолор, булар полноценный зима, 15, -15ке чыдай тургандар. Шарф, шарфы менен мен атайын шарфты андай кылып илип койдум атайын. Мындан көп эже. Алдыгы 1800дөн курткалар дагы полноценный зима. Алып дагы көргөзөйүн. Бул каяктыкы ошондо? Кыргызстанда тигилгенби? Ооба, Кыргызстанда тигилген. Кыргызстанда тигилген ооба. Өзүбүздүн. Могу пальтолордун жакалары алынат. Жакалары алынат. Азыр биз үтүктөй элекпиз мына. Булардын баалары канчадан, эже? Булардын баары пальто, курткалар, могул тедилердин баардыгы 2000ден койдук. 2000ден. Себестоимость. Качество ошол Кыргызстан эле. Ткань каяктыкы? Ткань Турция. Ткань Турция. Мунун расцветка бир үч, эки расцветкасы бар экен. Ооба. Могу тедилерден. Плащтар бар. Плащтарды. 1000 сомдон. 1000 рубльден. Үч расцветкасы бар экен мунун. Келип живой көрсөңүздөр, андан дагы жакшы качествосу булардын. Качествосу аябай жакшы. Посадкалары жакшы. Плотный, могул рубашка плотный дубайский шелк. Канчадан булар? Булар 700дөн. Могу жакта бир двойкаларыңыздан бар. Алар дагы 700дөн. Булардан экөө 700бү? Ооба. Двойка 700. Ооба, двойка 700 шымы менен. Костюмдарчы? 500дөн. Мына эки үч расцветкасы бар экен. 500дөн. Но без могулар үстүндө баардыгы 500дөн. Жилеттер. Пол 500 сом. Ооба, баардыгы 500. Мына бир мына. Баардыгы 500дөн. Өчпөйт булар, түлөбөйт, турецкий ткандардын баардыгы. Мунун баардыгы 500 рубльден. 500дөн, ооба. Мунан көп эле, эже, бул кийимдерден? Количество бар. Ткань Турция. Ооба. Бишкекте өзүбүздөн тигип келишиптир. Мына двойкалардан 1500дөн экен, а? Двойкалар атайын капюшондорун двойной кылганбыз. Түлөбөй турган бул жакшы ткань, түлөбөйт, Турция. Расцветкалары, размерлери баардыгы бар пока. Мына, поддержка кылалы эжебизди дагы, келип кийинип кетсеңиздер болот. А бул дагы кашемир, лапша кашемир, водолазка юбкасы менен бар, водолазка шымы менен бар. Лекалдардын баардыгы российский стандартта тигилген, кичинекей маломерка эмес, полноценный размер. Булар дагы, бул Турция ткань, тоже өчпөйт, түлөбөйт, размерлери бар, 1000 рубльдан. Бул дагы двойка, 1000 рубльдан. Ооба. Үч расцветкасы бар экен. Могулар же тургандар? Булар, бул мына витринада бар. Могу көйнөктөрдүн баардыгын 800дөн койдук, могул көйнөк гана 500. Мына количество бар, хб көйнөктөр бар, мына летний, эми аралаштырып баарын илип койдук. Топиктер бар 350дөн. Мондай футболканы азыр пока отправить эте элекпиз. Футболкалар бар, ткань аябай жакшы, Турция. Булар 400дөн. Негизи могу мен жазда кийим тарттым, могу окшогон көйнөктөр мындай жакшы кетти негизи элечи, ушул окшогон могу. Азыркы жең узун, азыр деле эмеге, кафелерге. Могу двойкаларбы могулар? Булар быйыл мода болду. Мунун жеңи кыскасы бар, жеңи узуну бар, 1500дан. 1500. Размерине размер кетет. Могу курткадан көп элеби эже? Жок, бул курткадан бирөө эле калды. Бирөө эле калды. Башка эме, Новосибирге жөнөткөнбүз, бирөө адашып калып калыптыр. Аябай жакшы болчу ушул куртка азыркы сезонго. Сырттагы товарлардан бир катар көргөзүп коелу анда. Жоолуктар бар турбайбы сизде? Бул жоолук, эме, жоолуктарды отдельно алса 350дөн, а так мен ар бир пальтого, тедиге бирден кошуп берип атам. Жөн мындай да. 2000ге алса, ошол жоолуктарды кошуп берем. Могу шымдар? Шымдар азыркы сезонго, бул жаңы эме, модель, бархатный ичи дагы. Баягы кышында чындыгында бул жакта метрого түшөсүң, чыгасың дегенде ичинен гамаш киймей, колготки киймей, жок, муну өзүн эле кийип алса болот, жумушка аябай удобный. Тыйынычы? Булар 800дөн. 800. Мындан көппү, эже? Көп, количество көп. Жетет, размерлери бар. Ооба, өзүбүз тигип чыгаргандар баардыгы бар. Булар дагы. Булар да баары ошондой. 800дөн, ооба. 56га чейин размери, 48, 56. Бул лапшалар дагы азыркыга, бул кашемир лапша тканьдар. Бул жерде көп. Шымдар, булар 500дөн азыркы лапшалар. Алдыгы двойка, сен кармап турган, ал 600. Бул 600. Тоже кашемир. Булар эми баягы ценаларын арзан айтканым, бул баягы беш алты пачкадан калгандар да. Ошол 1000 рубльдан да баарын жазып койдум. Мына ушул жерге келип тандап кийинип келсеңиздер болот. Мына могу ошол той көйнөктөр дагы бар экен. Анан примерочный жери жок экен, эже, эртеңки же? Жок, примерочный азыр жасап атабыз как раз. Түнү менен жасалат, кудай кааласа. Күзгү примерочный могул жерге жасап атабыз. Могул жерде жасалат экен. Ооба. Анда келип кийинип кетиңиздер. Бул видеону ошол подработка группаларына, жумуш группаларына болгон, квартира туткан эжелерибиздин группалары болот, ошолорго дагы жөнөтүп коюңуздар. Келип кийинип кетсеңиздер болот. Ишиңиздерге ийгилик! Ар дайым тынч амандыкта Ютуб аркылуу көрүшүп тура берелик, туугандар. Эч ким күйбөсүн, жакшы гана тилектерди айтабыз биз. Кудай кааласа, поддержка кылалык бул жагынан болсо. Негизи эле келген баалардан төмөн сатып атыптыр эже, а жанадан айтып калдыңыз. Канчадан келди эле, эже, сыр болбосо, могу двойкалар мисалы? Алар өзү чыккан айтыңызчы. Чыккан баалары, бул жака келиши 1400, 1500гө келген. Могуларчу, тедилериңиз? Булар ошо келиши 2000, 2100, 2200. Тигилиши кыйын да булардын негизи. Мына ушундай колдон келишинче тартып, маалымат алып берүүгө аракет кылдым. Метронун жанында, 10дон 10го чейин иштейт. Келип чай ичкенче, үй бүлөңүздөр менен келген болсоңуздар, могул жакта женский, мужской көптөгөн кийимдер дагы бар да, башка оптом келип кийинип кетсеңиздер болот. Рахмат. Группадан группага таратып коюңуздар, жакшы сөз жазып кетиңиздер, туугандар. Ишиңиздерге ийгилик! Бул дүкөн ар дайым иштейт, кудай кааласа. Бул товарларды сатып бүткөндөн кийин мен теманы өзгөртүп коемун и дальше иштей бермекчи. Рахмат, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.